Саат 8ден 43 өттү. Азыр бир аз машинаны кызытабыз да, 9да жумуш баштайбыз. Мен азыр жумушка чейин да бир 2 же 3 километрдей жүрөм. Пробег болсо 156 623, бензин 500 рубльдиктей бензин бар. Бүгүн бензин ушул бүгүнкү күнгө жетеби же жетпейби, көрөбүз. Бүгүн базар күн, пробка жок, дем алыш күн. Дем алыш күнгө байланыштуу, может, доставка жакшы болот же болбосо дем алышта өздөрү чыгып, өздөрү сатып алабы же кандай болот, билбейм. Көп болот же аз болот, экөөнүн бирөөсү болот да, буюрса. Анда эмесе баштадык видеону. Кандай заказдар болот экен, көрөбүз. Саат 9:20 болду. Биринчи заказ берди. Мына, Пятерочкадан алабыз. Бул Пятерочка только доставка, покупательдер жок бул жерде. Экспресс доставка деп коет бул жерди. Мыналар азыр заказ алайын деп турган машиналар, баардыгы курьерлер. Азыр биз дагы кирип, анда бир экөө алып чыкты, биз дагы кирип алып чыгабыз заказды. Заказды алып чыктым, эки пакет экен, 14 килограмм, 3 километр жерге берди, 3 километр узакка. Азыр алып барабыз ал жака. Юных ленинцев, дом 5ке жөнөттү. Мурдана перекресттен алып аттым эле, азыр эми мына Пятерочкадан алып атам. Бул Пятерочка только доставка экен, бул жерде заказ жакшы болот экен. Мурдана перекресттен алганда 15-16 эле заказ болуп аткан, азыр бул жерде 20-25 заказдан болуп атат күнүнө. Достор, саат 1 болуп калды. 9дан бери азыр тогуз заказ жеткизип, 10-унчу заказды алып атам. Мындайча айтканда, бир саатка экиден заказга айланып атат. Пробег болсо 654 болуп калды. Бензин күйө элек анча мынча баягындай булкуп сулкуп эме кылганда моргать этип коюп атат, бирок толук күйө элек. Азыр 10-унчу заказды алып чыгам. Тогузунчу заказды жеткизип келдим, азыр 10-ду алып чыксам, ошо менен 10 заказ болот. Мына болсо 10-унчу заказ, үч пакет, 15 килограмм. Төлөштөрү болсо, мен өткөндө адашып айтып койгон экенмин, заказга 140, саатына 80 деп. Андай эмес, наоборот экен: заказга 80ден, саатына 140тан экен. Ошондо бир саатта эки заказдан айланып калса, 140, наракта 80ден 160, саатына ошондо 300дөн айланып калат экен. Если дагы эки заказ, үч заказдан алып кетсең, анда дагы, может, 300дөн да көбүрөөк айланып калышы мүмкүн. Азырынча бүгүнкү эсеп боюнча саатына 300дөн айланып атат. Заправиться кылабыз, төртүнчү колонка. Банковский карта. Так, канча миң рубльдук кылабыз? Бонусный карта. Распечатать чек. Так, канча бензин келет эми? 00-де турат. 31 бонус бериптир, 31 эмес, 21 бонус. 1000 сомго 20 литр, 21 литр келет экен, тарак тарак 22. 21,40 литр келет, 21 400 келет экен да, короче. Мына, достор, 1000 сомдук заправка кылдык, 20 литр келди. Азыр эми ишти улантабыз, 20-заказ таштайбыз. Кечке чейин канча заказ болот, дагы көрөсүздөр. Достор, саат 9 болду. Негизинен азыр 12 саат иштедим, график өзү деле 12 саат болчу. 9дан 9га чейин 32 заказ кылдым, 32. Бирок азыр дагы бир заказым бар, мен азыр дагы уланта берем. Саат 11ге чейин иштейм бүгүн буюрса. 2 саат эми кошумча кылып иштейм да. Негизи 12, негизи 12 эле саат, 9га чейин болчу. Ой, кечээги доставкалар боюнча айтып кетсем, кечээ базар күнү эле жакшы иш болду. Түн болуп кетти, саат 11ге чейин иштедим. 11де видеокамера, видеокамера эмес, телефондун камерасы тартпай калат экен, капкараңгы болуп. Ошого тартпай токтотуп койдум. Азыр кичине уландысын улап коеюн деп тартып отурам. 12 саатта 32 заказ кылдым. Негизинен 12 эле саат иштешим керек эле, 9дан 9га чейин. Кийин дагы 2 саат улап иштедим, 14 саатка теңеп. Ошол 14 саатта 37 доставка кылдым. Анын ичинен дагы где-то бир жарым саат, 40 мүнөттөр иштебей туруп калдым. Бирөөлөр звонок кылып, алар менен сүйлөшүп туруп калып, убакыт өтүп кетти. Ошого дагы кийин 2 саатта беш эле заказ кылып калдым. Пробег болсо 122 километр жүрүптүм 14 саатта, эртең менен үйдөн чыгып кетип, кайра үйгө келгичекти. Азыр көрсөтүп коеюн. Мына, 741 километр болчу. Азыр мен 9 километр жүрүп койдум бүгүн дагы. Кечээ баштаганда 621 менен баштагам, азыр 750 болуп калды. Ошондо кечээ үйгө барып токтогондо 741 болчу. Общий пробег 122 километр жүрүпмүн. 122 километрде 37 заказ кылыптым, достор. Эми төлөшүн айтсам, ар бир заказга 80 рубльден, саатына 140тан. Андан сырткары ар бир заказдарды кечикпей алып барсаң, 10 рубльден бонус берилет. Ошондо нарак берак бир 5000ден ашык чыгып калса, 500 бензинге кетсе, ошондо бир 400, 4800, 4900, балким 5000, ошондой таза иштедик да. Буюрса, жакшы эле иштесе болот экен. Иштейм десеңиздер, кирип иштеңиздер. Видеого лайктан басып коюңуздар, каналга катталыңыздар, тааныштар менен бөлүшүп коюңуздар, алар деле кирип иштеп калсын. Кийинки видеого көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.